Шайлообек Дүйшеев. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот дил. Кыргызмын дейсиң мага кыйшактап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага тамекинин түтүнүн үйлөп туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезген тарыхты унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип, каада салтты калкыны унуткандар. Эй, жарандар, эскертерим силерге: чындап кызмат кылам десең сен элге, сүйсүн тилин сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге перзентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай берген кекилик, кекиликтер койсун мени кечирип. Эне тилин билбей туруп, эне тилин сүйбөй туруп, эли журтун сүйөм деш бул чекилик. Бул чындыкты тилин танган тил азарлар, динин танган дин азарлар угушсун, мейли алардын куйкаларын курмушудай курушсун. Ар улуттун улуттугун аныктаар тил деген бул метрикасы улуттун. Кылычты кыя чапкан тил, кыргызым бактап баккан тил, кызыл жалын от кечип, кылымдап жолду баскан тил, кырааты менен сүйлөсө, Кытайга дагы жаккан тил. Бирге жүрөм, кыргыз тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Кыргыз тили жашап турса, биз тыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улукпуз. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын уулубуз. Эне тилин сактай билген жаңы доордун муунубуз. Кыргыз тилин кадырлайм, бул тил менен иштен, сүйлөм, ыр ырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт, эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт, эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарыкпайт. Кыргызмын дейсиң мага кылжың бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргызча араң сүйлөп туруп. Мен Оролбеков Бекназ, 3-А класстын окуучусумун. Эне тилди. Эне тилди энем мага үйрөткөн, эне тилди энем мага сүйлөткөн, эне тилди өз атымды билгенмин, эне тилди сырын ачты дүйнөгө, эне тилди башка тилди үйрөткөн, эне тилди тилим аны сүймөкпү, эне тилсиз өзгө тилдин куту жок, эне тилди өзгө тилдин куту жок. Эне тилди таңыр белем жеримди, эне тилди таңыр белем элимди, эне тилди укмак белем Манасты, эне тилди укмак белем санатты. Саламатсызбы, Бурула эже. Мен бүгүн кыргыз тилинен ыр айтам. Тилибиз биздин дилибиз. Кыргыз тил кылымдарды баскан тил, кыргыз тил көркөм дүйнө дастан тил, кыргыз тил баба Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Орус тили жылдызда, биздин улуу заманда, бирок кыргыз кыргызча сүйлөбөсөң жаманда. Эне тилин билбеген эсин жогун аныктайт. Эне тилди сүйбөгөн элди сүйүп жаратпайт.